Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murseline seyyidina ve habibina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Hurmatlı bir toğandar, jaratkan merimde Allah bugünkü bizden günübüzdü berekeli olsun. Allah Taala her biribizдің таштаған qadamдарыбыз менен жашоодо билип билбестен кетирген кемчилик каталарыбызды, күнөөлөрүбүздү кечирип, акыреттеги даражаларыбызды бийик кылсын. Тугандар, биз өткөн сабагыбызда үмүт тууралуу сөз кылганбыз. Бул үмүттүн, урматтуу бир тугандар, ар бир мынакей инсан үчүн, махлук үчүн айтайлык, ар бир нерседе анын жеген ичкен тамак ашынан баштап дарыланган дарыларына чейин болгон ошол дозалары бардыгы эгерде туура боло турган болсо, мына ошол нерсе өзүнүн таасирин, эгерде туура эмес болсо өзүнүн негатив ошондой таасирин беришин бардыгыбызга белгилүү. Ошол сыяктуу эле эгерде мына ушул үмүт сезимин дагы биз ашырып жибере турган болсок, мисалы айтайлык, бул үмүттү ашырып жиберүү жараткан кудуреттүү Аллах Таала боорукер, Аллах Таала мээримдүү, Кудай күнөөлөрдү кечирет деп туруп, бирок ошол өзүнүн жаман, арам, тыйылган иштеринен токтогон жок. Мына бул нерсе, албетте биз айтып кеттик, бул акмакчылык деп айттык. Ал эми үмүтүн үзүп коюп, мына ошол баягы адамга коркуу сезими эгерде ашып кете турган болсо, мына ошол үмүт сезими бул адамдын алдындагы жасай турган амалдарына болгон тоскоолдук жаратат экендигин дагы айтып кеттик. Тугандар, мына тарбия жаатында урматтуу бир тугандар, метод кнута и пряника деп коет. Тарбия жаатында кээ бир кездерде катуураак тийип, кээ бир кездерде мына ошол баягы эркелетип коймой, мына ошондой ыкма менен тарбия кылуу, мына ушул ыкмасы бизде белгилүү. Дал ошол сыяктуу, урматтуу бир тугандар, жараткан кудуреттүү Аллах субханаху ва таала адамдын табиятына мына ошол үмүт сезимин салып атат. Ошол эле кезде бул адамдын табиятына коркуу сезимин салып атат. Эми мына ошол коркуу жана үмүт сезими менен коркуу сезимдеринин эми дозировкаларын каяктан бул адам алып билиши мүмкүн. Албетте, урматтуу бир тугандар, бул нерсени Аллах субханаху ва таала Кур'ан Каримдин Фатир сүрөсүндө 28 аятында иннама яхшаллаха мин ибадихи ал-улама. Аллах Таала мына ушул жерде чектөө белгиси менен жараткан Аллах Тааладан пенделеринин арасынан билген, тааныгандар коркушат деди. Эмне үчүн дегенде, адамдардын арасынан Кудайдан эң көп корккон инсан, ал биринчи орунда өзүн жакшы изилдеп, жакшы билип, таанып билген жана ошондой эле жараткан Кудайын таанып билген инсан болуп чыгат. Эгерде инсан элементарына өзүн билбесе, өзүнүн кылык жоруктарын билбесе, өзүн эч качан бул адам отчетовать этпесе, баскан кадамдарын, кылган иштерин эч качан отчет кылган эмес. Бул кандай жүрүп кетип аткан? Бул бир гана эгерде ошол гурур менен, алдануу сезим менен жашоо кечирип жүргөн болсо, албетте бул адамды Аллах Тааладан болгон таква жана Кудайдан болгон коркуу сезими бар деп айтуу абдан кыйын. Ошондуктан Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Бухари жана Муслим риваяттарында келген бир хадисинде айтып атат: "Ана а'рафукум биллахи ва ашаддукум лаху хашия." Мен силердин араңардан Аллахты эң көп тааныган инсанмын. Жана ошондой эле бул Кудайга болгон коркуусу эң каттуу болгон инсан менмин деп Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат. Ошондуктан Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллямдын тирүү жашоосун агерде биз алып көрө турган болсок, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллямдын сираты,
анын тарыхы, анын биографиясы биз үчүн эң чоң үлгү болуш керек эле. Мусулман адамдар үчүн кантип жол тутуш керек эле. Мына ушул нерсе биз үчүн чоң сабак болуш керек эле. Жараткан Аллах Таала мынакей, Аллах Таала Али Имран сүрөсүнүн bir аятында ваттакуннаруллати уиддат лил кафирин. Капырлар үчүн даярдалган тозоктон корккула, тозоктон сактангыла деди. Лайл сүрөсүнүн 14-16 аяттарында фандартукум нарун талазза ла яслаха илля ал-ашқа аллази каззаба ва тавалла деп Аллах Таала ушул аятында, ушул аяттарында эмнени айтып атат? Жалындап жанып турган оттон мен силерди эскерттим. Бул оттун ичине бир гана бактысыз инсан түшөт болчу. Бир гана бактысыз инсан түшөт. Ал бактысыз инсан ким эле? Аллади каззаба ва тавалла. Мына ушул дүйнөдө ишенген эмес. Бул дүйнөдө бул инсан мына ошол акыйкатка, эртең акыреттеги боло турган гайып нерсеге бул ишенген эмес. Ва каззаба ва тавалла, жана ошондой эле бул тескери басып кеткен. Эмне үчүн дегенде, иман келтирбеген, ишенбеген, иманы тайкы эгерде инсандар боло турган болсо, булардын биринчи сапаты, булардыкы туугандар высокомерие. Бул текеберлик, бул кыйынсынуу сезими бул инсанды сөзсүз түрдө курчап турат. Ошондуктан капырлардын же болбосо мынакей бүгүнкү тил менен айта турган болсок, мына ошол материалист, атеист деген инсандардын бул нерсеге болгон атмашкасы мынакей эмне? Имандуу ишенип жаткан инсандарды булардын бардыгын суеверияда айыптап, акылынын астыгын жана ошондой эле булардагы ошол коркуу сезими, мына ошол билимдин жетиштүү эместиги, ошондуктан булар бир нерсеге ишениш керек, булар табияты алсыз деп, мына ошентип түрдүү себептерди айтып келишет. Рa'д сүрөсүнүн 6-аятында жараткан кудуреттүү Аллах Таала ва инна раббака ладу магфиратин линнаси аля зулмихим, адамдардын зулумуна карабастан жасаган ошол зулумдарына жараткан кудуреттүү Аллах Таалаң аябай кечиримдүү, сенин жараткан Кудайың кечиримдүү деп Аллах Таалаң ошол аятында айтып атат. Урматтуу туугандар, мына ошол үмүт туурасындагы болгон, дагы биздин үмүт тууралуу болгон темабыз, сөзүбүз болуп атат. Эмне үчүн дегенде, урматтуу бир туугандар, ноүмүт шайтан деп коебуз. Ноүмүт шайтан. Мына ошол үмүтүн үзгөндөн кийин бул инсан бардык ушундай кылык жоруктарга бул инсан барып коюшу мүмкүн. Үмүтүн үзгөн инсан. Муслим хадис жыйнагында келген. Муслимдин риваятындагы келген Абу Хурайра радыйаллаху анхудан келген бир хадисинде Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айтып атат. Валлади нафси биеди. Менин жаным анын колунда болгон затка ант ичип айтамын дейт. Аллахка ант ичип айтамын дейт. Лаулам туднибу, эгерде силер күнөө иш кылбай койсоңор, лазахаб Аллаху бикум, Аллах Таала силерди жок кылып жибермек. Силерди жок кылып жибермек. Вала жаа биқаумин юднибун, силердин ордуңарга күнөө иштерди кыла турган адамдарды Аллах Таала алып келип коймок, жаратып коймок. Фаястагфируна фаягфир лахум, Аллах Тааладан булар күнөө жасашып, андан соң Аллахтан кечирим сурашып, мына ошондон кийин Аллах Таала аларга күнөөлөрүн кечирет болчу деген мынакей ушул хадис келип атат. Албетте бул хадис, урматтуу туугандар, күнөөкөр адамдарга же мына ошондой акмак, эси жок адамдар үчүн булардын кыла турган күнөөлөрүнө повод берип аткан, же болбосо ошол күнөөлөргө түрткү болуп аткан хадис деп түшүнбөшүбүз керек. Эгерде кимде ким ушуну ошондой маанинде түшүнө турган болсо, демек бул инсан келесол, акылы жайында эмес. Бул хадистин мааниси адамдын табияты бул.
мына ошондой кемчиликтер менен жаралган. Ва нафсин ва ма савваха фалхамаха фужураха ва тaqwaha. Инсандын табиаты ушундай. Инсандын табиаты бул күнөө ишке да барып коет, бул сооп иш дагы жасап коет. Жакшылык жана жамандык бул инсандын колунан келе турган мына ушундай бир макулук бул. Кемчилиги бар макулук. Ошол кемчилиги бар макулук экендиги бул макулуктун Кудай эмес экендигин аңдатып турат. Аллах субханаху ва тааланын гана кемчилиги жок. Жараткан бир гана Аллах субханаху ва таалада кемчилик нуксандор жок. Ошондуктан биз мынакей Куран окуп Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин деп мынакей окуп атабыз. Жараткан кудуреттүү Аллах Таала адамдардын сүрөттөп, адамдардын сүйлөгөн бардык ошол кемчилик сөздөрүнөн аруу зат деп биз Аллах Тааланы аруу зат деп атабыз. Аллахта андай кемчилик болушу мүмкүн эмес. Аллахта андай мүмкүнчүлүк, Аллах субханаху ва таалада андай нерсе болушу мүмкүн эмес. Кемчилик болушу мүмкүн эмес. Эгерде кемчилик боло турган болсо анда Аллах болбой калат эле. Ошондуктан эң улуу болгон мынакей ушул Аятул Курси. Аятул Курсини дагы жакшы билесиңер. Аятул Курси. Аятул Курсиде эмне келип атат, туугандар? Жараткан Аллах Тааланын кудуреттүүлүгү келип атат. Аллахты мүдрөк баспайт деп атат. Аллах Тааланы мүдрөк дагы баспайт. Уйку эмес, мүдрөк баспайт. Ошондуктан мына ушул биз урматтуу бир туугандар дагы Сахих Бухари жана Муслим хадис жинактарында Айша энебизден риваят болуп келген хадиске көңүл бура турган болсо, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям бизге эмне деп айтып атат? Саддиду ва қарибу ва абширу фа иннаху ла юдхила ахадан аль-джанната амалу. Қалу ва ла анта я Расулаллах? Қала ва ла ана илля ан ятағаммадани Аллаху минху би рахмати. Аллах Таала пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: Аллах Таала бир дагы инсанды жасаган иштери менен бейишке киргизип жибербейт дейт. Эми чындыгында эгерде мындай талдап келе турган болсок, урматтуу бир туугандар, Аллах Тааланын ва ин таудду ниъматаллахи ла тухсуха. Кудайдын жакшылыктарын санай турган болсоңор, санына да жетпейсиңер, анын чегин дагы чектеп кое албайсыңар. Сансыз. Бир гана ошол Аллах Тааланын адам затына берген мынакей ден соолук, мына ошол адамдын организм, көрүү сезими, угуу сезими, туугандар. Аккан арыктын кадыры жок дегендей, качан ошол ден соолук жок болгондо биз ошол нерселерди түшүнүп баштайт экенбиз. Ага чейин жок, көрүп жүрөбүз, көзүбүз көрүп атат, эртең менен ойгонуп атабыз, кулагың угуп атат, көзүң көрүп атат. Оозуңа бир нерсени салсаң, ошол нерсенин даамын сен сезип атасың. Бирок бул нерселердин бардыгына биз көңүл бурбайбыз. Шүгүр деген нерсе жок. Бир гана мына ошол көрүү сезимине же угуу сезимине болгон шүгүрдү адам баласы өмүр бою ага берилген бир өмүрдө эгерде сарптап жибере турган болсо, мына ошол нерсени актай албайт болчу. Актабайт болчу. Бүгүн мынакей сложный кандайдыр бир операция үчүн же пересадка какого-то органа үчүн бешеный акчаны төлөгөнү адамдар даяр. Жашоо керек экен да. Органды алмаштырыш керек, пересадка кылыш керек. Ал нерсе үчүн жан дили менен ошол акчаны сарптап, өмүрүн сактап калыш үчүн ушул нерсеге даяр. Мына ушул Айша энебиздин риваятына келген хадисте Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат: саддиду дейт. Саддиду ва қарибу абширу. Жакындатып, түздө. То есть мына ошол туура жолго ыңгайлуу кылып, туура жол, сироту мустаким, Аллах Тааланын разы боло турган жолуна аракет жасап, ошол нерсеге ыктап, жакындатып, түздөп, жакындатып, жасагыла, бири-бириңердин көңүлүңөрдү көтөрүп жүргүлө. Ошол өзүңөрдүн да көңүлүңөрдү. Мына ошол нерсе менен биз
Бириңерди дагы жасаган иши бейишке киргизбейт деди. Дегенде я Расулулла сизди дагы ошондойбу дегенде мен дагы ошондоймун. Аллах Таала өзүнүн рахматы менен гана мени ошентип курчаласа, Алланын рахматы менен гана биз бейишке киребиз деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Жараткан мээримдүү Аллахтын мээрими гана менен биз бейишке кирип атабыз. Бул жакта дүйнөдө кыйратып койгон ибадаттарыбыз үчүн эмес. Жасаган ибадатты дагы кыйратып кое албайсың. Эгерде моундай ошону калькуляция кылып келе турган болсоң, өзүңдүн өмүрүңдү, өзүңдү таанып билген, акылыңа келген кезден баштап, осознавать эткен кезиңден баштап, кечирген өмүрүңдү элестет. Сал, калькуляция жаса. Бүгүнкү жашаган өмүрүңгө чейин жаштыгың каякта калды? Кайда сарптадың жаштыгыңды? Курч болуп турган кезиңде, пайдаң тие турган кезинде кайда сарптадың? Тапкан байлыкты, Кудайдын берген байлык, дөөлөтүн сен кайда сарптадың? Эмнеге жумшадың ошол нерселерди? Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, мына ошол үмүт сезими тууралуу биз айтып аткан кезде кээ бир инсандар бул үмүт ушунчалык Аллах мээримдүү, Аллах кечиримдүү жараткан, бардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирет деген мына ошондой нерсе менен эгерде биз чектелип кала турган болсок, анда биз жаңылышабыз. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, бул бир гана үмүт, баягы коркуу сезими жүрөктөрүнө ашып ташып кеткен. Мына мен билемин ушул нерсени, окуяны. Иманга келип, динге келип, Кудай деп калган кезде ошол чоң киши, бир үй бүлөнүн башчысы, кечкисин баягы көчөдө шамал болуп атат. Каттуу шамал болгондо баягы жерде отуруп алып Кудайдан коркуп атат да, баягы чоң киши коркуп атат. Үй бүлөсү бар, кичинекей жаш майда балдар бар. Майда балдар, туугандар, булар билесиңер да, майда балдар, буларда сознание жок, аң сезим жок. Булар эмнеден коркушу мүмкүн? Ошол чоң адам коркуп, ошол чоң адамдын корккон испугунан таасирленип, жаш балдар таасирленип, жаш балдар ыйлап атат үйдүн ичинде. Шамал болуп атса, баягы чоң киши я Алла деп ошентип баягы жерде балдарын коркутуп атат үйдө. Туугандар, нормальный көрүнүшпү ушул мисалы. Ошондуктан, туугандар, мына ушул үмүт темасын көбүрөөк угусканда, үмүт темасына болгон сөздөрдү мына ушул баягы коркуу сезими балансты жоготуп, баягы коркуу сезими ашып кеткен, жана ошондой эле үмүтү үзүлүп калган, же болбосо таптакыр акылын жоготуп алданган акмактарга угзуу керек. Кудай кечирет, иншалла, Кудай мээримдүү, жаннатка киребиз бардыгыбыз деп коюп туруп кылган ишин жасап атат. Дальше улантып кетип атат бул. Арам ишинен токтобой атат. Иншалла, все. Аллах мээримдүү, Аллах кечиримдүү. Живой пример да бул, туугандар. Живой пример. Бирөө бир күнү мага телефонума чалып атат. Телефонумдан ал мага эстетип атат ушул Кудайдын мээримдүү, Аллахтын боорукер, кечиримдүү, ушундай мээримдүү зат экендигин мен айткан нерсемди именно ошол сөздөрүмдү жаттап алыптыр дагы, ошол нерсени айтып атат. Сен айтпадың белең, ушундай деп. Мен ошону дайыма айтып жүрөмүн да, деп мага ошентип айтат. Ошондуктан мен айтып атам, туугандар, үмүт темасы мына ошол коркуу, дисбаланс пайда болот го, баланс жоголот. Мен айтпадымбы, үмүт менен коркуу сезими бул учактын эки канаты сыяктуу симметрияны сакташ керек деп. Жок, бул жерде үмүт артыкча болуп кетип, коркуу сезими жок болуп кетсе, анда бул дагы баягы алданган акмактардын катарын толуктап калышы мүмкүн. Эгерде коркуу сезими артып кетип, үмүтүн үзүп кое турган болсо, анда бул адам бул жактагы ошол үмүттү, ал адамды дарылоо керек болот. Ал адамга ошол үмүттүн дозировкасы керек болуп калат. Ошондуктан, туугандар,
мына ошол методом кнута и пряника деген тарбия иретинде дагы үй бүлөдө жаш баланы тарбиялаганда сен только эркелетип гана чоңойтуп койбойсуң. Только эркелетип чоңойто турган болсоң, анда мына ошол сенин бир гана эркелетүү ошонун натыйжасында кандай личностьти сен обществого кошосуң, аны белгилүү. Ошондуктан эми туугандар, мына ошол үмүттүн карама каршысындагы турган жана же болбосом ал менен жанаша турган коркуу сезимине көңүл бурабыз. Коркуу деген эмне? Коркуу бул инсандын жүрөгүнүн орушу, туурабы? Коркуу адамдын жүрөктүн кыжалат болушу, жүрөктүн орушу, жана ошондой эле кандайдыр бир адамга жагымсыз, табиятына жагымсыз болгон нерсени күтүү. Мына ошол нерсени коркуу деп коет. Коркуу прошлыйдан болбойт. Өтүп кеткен өтмүштөн сен кечеги күндө болгон, кечирген күнүң үчүн сен коркпойсуң. Сен бүгүнкү эмес, сен эртеңки же келечектеги болуп аткан нерседен коркушуң мүмкүн. Мына ошондой коркуу сезим адамдын жүрөгүндө пайда болот. Кыжалатчылык, орун таппайт жүрөк. Эмне үчүн? Мына ошол коркуу дал ошол үмүттүн могул жактагы ошол балансты кармап тура турган нерсе мына ошол коркуу сезими. Туугандар, Аллах субханаху ва таала мына ушундай нерсени дагы биздин жүрөктөрүбүзгө салып койгон. Биздин табиятына табиятына салып койгон. Бул коркуу, туугандар, эми коркуунун түрлөрү бар. Азыр мына психологияда багы фобиялардын түрлөрү деп, бирөө бийиктиктен, бирөө караңгылыктан, бирөө жалгыздыктан, ошондой түрдүү фобиялар тууралуу мен сөз кылып аткан жерим жок. Бул жерде дал Аллахтан болгон коркуу жөнүндө сөз кетип атат. Кудайдан коркуу сөз, Кудайдан коркуу темасы. Бул коркуу сезим, урматтуу бир туугандар, айтайлык, эгерде мына ошол жүрөктөгү ошол кыжалатчылык сезим да, коркуу сезими, сен кылмыш иш жасадың. Кылмыш иш жасап туруп, ошол кылмышыңды сен жашырдың, изин жашырдың, из жашырып, мына ошол жерден баштап, мисалы сен из жашырып, ошол нерсе ачылып калбашын сен каалап атасың, мына ошол нерседен баштап жүрөгүндө кыжалаттык сезим, коркуу сезим, мына ошол сенин жүрөгүндө пайда болот. Мына ошол жүрөктү аркалап аткан ошол сезим коркуу сезими. Эми туугандар, Аллах субханаху ва таала мынакей баягы Фатир сүрөсүндө айттык, иннама яхшаллаха мин ибадихил улама деп. Могул жерде иннама яхша Аллаха мин ибадихи ал улама деп, иннама деген мына ушул нерсени дайым айтып келесиз. Бул айдатул хаср деп коет, чектөө белгиси дейт. Бул дегени только дегени. Кыргызчасы бир гана дегени. Бир гана Алланы тааныган билгендер Кудайдан коркот дейт. Бул дегени, туугандар, сен канчалык деңгээлде Кудайдын каарын, канчалык деңгээлде сен Кудайдын каарын, канчалык деңгээлде Кудайдын өчүн, канчалык деңгээлде сен биле турган болсоң, мына ошончолук деңгээлде сен коркмоксуң. Биз айтабыз го, мына мисалы сен бирөө менен душман болдуң, сен душман болсоң, бир жөнөкөй бир адам менен душмандык болуп душман болсоң, ал башка кеп. Бирок жеткен залым бир кылмышкер менен эгерде сен душман боло турган болсоң, ал сенден өч алып, сени келип сазайыңды берип кое турган ушундай мүмкүнчүлүгү бар адам менен сен душман боло турган болсоң, уже сенин коркуу сезимиң башкача болот. Ошондуктан жараткан кудуреттүү Аллах субханаху ва тааладан болгон коркуу, урматтуу бир туугандар, мына ошол өзү пенде, ар бир пенде өзүнүн ички руханий жан дүйнөсүнө, жүрөгүндөгү ниеттерине бардыгына өзү күбө, өзүнө өзү судья. Ар бир пенде өзүнө өзү судья. Ошондуктан биз айтабыз, эч качан бирөөнү сырттан башка бирөөгө өкүм чыгарбайбыз. Биздин түшүнүктө, биздин көз карашыбызда, Ахлус сунна вал жамаанын көз карашында дагы биз мусулман адамдардын сырткы алардын келбетине карап туруп биз мамиле жасай беребиз, бирок алардын ички жүрөктөрүндөгү болгон сырларын, жүрөгүндөгү болгон нерселерин биз Аллахка тапшырабыз.
Потому что сен ал нерсени билбейсиң. Сен адамдардын жүрөгүнө кирип, адамдардын жүрөгүндөгү ниетин же жүрөгүндөгү болгон коркуу сезимин сен билип кое турган ушундай жөндөмүң барбы? Албетте, Кудайдан болгон коркуу сезими таасири мына ошол канчалык адамдагы болгон билимдин артышы жана ошондой эле бул канчалык ошол марифаттын артып толук болушуна байланыштуу бул инсандын жүрөгүнө коркуу сезими башкача таасирин берип баштайт. Башкача таасирин берип баштаган кезде гана мына ошол адамдын сырткы дене мүчөлөрүнө мына ошол нерсенин результаттары анан кийин чыгып баштайт. Мына ошондо чыгып баштайт. Адамдын жүргөн турганы, адамдар менен болгон мамилеси, бардык нерсеси, мына ошол нерселердин баарында бул нерсе көрүнүп турат. Тынбастан жалганды ышкыртып атса, мисалы, калп, сүйлөгөнү калп. Бул жерде бир калпты сүйлөйт, ал жерге барса да бир калпты сүйлөйт. Ким айтат аны Кудайдан корккон такыбалуу деп? Мисал, коркуу сезими, урматтуу бир туугандар, бул дагы өзүнүн ар бир адам үчүн болгон мына ошол дозировкасы болот. Эмне үчүн дегенде бул адам ушунчалык багы чөгүп кетпеш үчүн, бул адамдын коркуу сезими ушунчалык деңгээлге түртүп барып, бул адам амал кылбай коюш деңгээлге алып барып, андай нерсеге түртүп койбош керек. Ислам дини бир дагы адамдын бул дүйнөдө бактысыз жашоо кечиргенди ислам дини каалабайт. Ислам дини дайыма инсанды стресс жана депрессияда жүрсүн деп ошол нерсеге үгүттөп аткан жери жок. Аллахтан болгон коркуу бул нерселерге алып барбайт. Жараткан кудуреттүү Аллахтан болгон коркуу инсанды мына ошол күнөөлөрдөн токтотуп жана ошондой эле Аллах Тааланын буйруктарын аткарууга түртө турган нерселер бул. Келечекке болгон даярдык. Коркуу дегенде бул инсандын шахваттарын, мына ошол дүйнөдөгү бардык түрдүү рахаттар боло турган болсо, мына ошол рахаттардын баягы ошондой бир сезимдерин сындыра турган нерсе мына ошол коркуу болот. Туугандар, күнөөлөрдү токтото турган. Эмне үчүн дегенде мына ошол корккон, таныган, Аллахты танып билген, өзүн танып билген инсан. Аллах Таала Кур'ан Керимде айтып атат: "Балил инсану аля нафсихи басира валау алqa мa'азира." Канча шылтоолорду, канча отмазкаларды бул инсан келтирип айтпасын, бирок инсан өзүнүн жанына өзү күбө. Сен бирөөгө жалган сүйлөп аткан болсоң, бирок сен ошол жалган экенин сен билип турасың. Балким ал билбей жаткандыр, алданып аткан адам билбей жатат, но сен билесиң жалган сүйлөп атканыңды. Мисалы, ошондуктан туугандар, мына ошол коркуу деген сезим өзү негизи, мына ошол коркуу деген сезим, мына ошол коркуу сезими менен баягы кургаган жалбырак же болбосо кургак кагазды жандырганда алоолонуп жанып кетет го, дал ошол сыяктуу мына ошолдой убактылуу шахваттар, мына ошол нерселер күйүш керек болчу. Мына ошол нерселер ошол сыяктуу күйүп жок болуш керек. Адамдын мүчөлөрү мына ошол нерсеге адептенет. Мына ошол адамдардын ортосундагы болгон көрө албастык, ичи тардык деген сезимдер автоматтык түрдө жоголуш керек эле. Мына ушул коркуу сезим эгерде наступать эткенде, ошол Аллахтан болгон коркуу сезим, мына ошонун дозасы жеткиликтүү болгондо, адамдардын ортосундагы мынакей ушул бир улутту, бир элди ынтымагын, биримдигин талкалап аткан көрө албастык, ичи тардык, региондук трайбализм, уруучулук деген мына ушул нерселердин бардыгы жок болуш керек. Эмне үчүн дегенде корккон инсан эмне себептен коркот? Сен жыланды кармагандан коркосуң. Чагып алса, уусу уланып өлүп калышың мүмкүн. Сен күйүп
кызарып турган темирди кармагандан коркосуң, колуң күйүп калышынан коркосуң. Ошон үчүн кармабайсың. Сен көптөгөн нерселерге балким кадам таштабайсың. Ошол нерсенин последствиясы сен үчүн аябай терс таасирин тийгизиш үчүн, ошондой нерсени билгениң үчүн сен ошол нерсеге барбайсың. Мына законду жакшы билген ошол кылмыштан өзүн токтотот. Моундай статья бар. Мен ошол менен мисалы камалып кесилип кетемин деген коркуу сезим болгон үчүн ошол өзүн токтотушу мүмкүн. Эми сен эртең кыямат күндө Аллахтын алдында туруп кылган ишиңе жооп бере турган нерсеңди билгенден кийин кантип сен ошол нерседен коркпойсуң? Бул нерсе туугандар баягы жырткыч барбы? Чоң арстан, жолборс, жапайы мына ошондой жырткычтын колуна түшүп калган бесте. Ошонун колуна түшүп калсаң, ошол жердеги сенин үмүтүң, ошол эле кезде коркуп турасың, азыр мен жеп койбосо экен, айырып койбосо экен. Сенин үмүтүң ошол жерде баягы алаксып калса, ошол жерден сен качып колунан кутулуп кетсең, ошондой үмүт артып турасың. Ошол эле кезде коркуп турасың. Азыр тырмагы менен, колу менен бир тартса денеңди айырып салат. Мына ошондой коркуу сезими, мына ошондой үмүт сезими мусулман адамды коштоп, мына ушул дүйнөдө коштоп тура турган мына ошондой болуш керек. Жырткыч азыр алаксып калып, ошол жерден эптеп качып чыгып кетсем, колунан кутулуп кетсем экен дегендей үмүтүң болсо, же болбосо азыр лапасы менен бир тартып туруп айырып салып сени өлтүрүп салышы кооп, коркунучу жүрөгүңдө турса. Ошондуктан баягы туугандар, ар бир инсандын баягы көзөмөл кылуу, эсеп кылуу, коркуу, мына ошол нерсенин күчү, кудурети, ошонун күч кудурети адамдын канчалык деңгээлде коркуу дозасы жүрөгүндө бар, ошончолук деңгээлде болот. Мына ошончолук деңгээлде болот. Туугандар, ошончолук деңгээлде болот. Коркуу сезими дегени, урматтуу бир туугандар, биз айтып атабызбы, баягы методом кнута и пряника дегендей, мына ошол үмүт менен инсанды дарылап жаткан болсо, ошол эле кезде адамдагы коркуу сезим дагы сөзсүз түрдө болуш керек. Эмне үчүн дегенде, айбанатка камчы таяк болмоюнча ал нерсе бул нерсе без этого никак нельзя. Дал ошондой эле. Албетте, урматтуу бир туугандар, мына ошол жерден эми бул нерсенин дозировкасын дагы биз жакшы билишибиз керек. Эмне үчүн дегенде, бул коркуунун керектүү өзүнүн нормасы болот, ашыкча болуп кеткени болот. Анын азайып кеткени албетте ошол күнөөлөргө, арам нерселерге түртүп аткан болсо, эми кээ бирлердики чересчур ашырып жибере турган болсо, бул уже бардык нерсени, бардык жолдорду, закондорду бардыгын переступать этип баштайт. Мына ушул жерде урматтуу бир туугандар, ушул коркуу сезим эгерде ошол өзүнүн уровень, өзүнүн нормасынан чыгып кете турган болсо, бул өзүнүн максатына бизди жеткизип алып келбейт. Өз максатына алып келбейт. Мына ошол туура мусулман болуп, Аллах субхана ва таалага таквалуу болуп жашаганга мына ушул нерсеге алып келбейт. Албетте, ошондуктан илимдүү инсандарды ээрчип, аларды угуп, билген, шариатты үйрөнүү бул зарыл нерсе. Бирок илимдин сүрөтү менен сүрөттөнгөн, эгерде только сүрөтү бар алымдар боло турган болсо, бул үммөттүн самый страшный элементтери мына ошол инсандар болот. Алар только ошондой сүрөтү болот, бирок бул айтып аткан качестволордун бардыгы мына ошол инсандарда отсутствовать этет. Ошондуктан буларды страшный элемент деп айтабыз. Эмне үчүн дегенде, илимден сүйлөгөн, Аллахтан аты менен сүйлөп аткан, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын аты менен сүйлөп аткан кезде, албетте любой инсандын жүрөгүнөн доступ табат. Ошондуктан мына ушул нерсеге көңүл буруу абдан зарыл, туугандар. Темабыз өзү узак эле, жетишпейбиз, дуа кылабыз. Амин.
Amin ya Rabbana taqabbal innaka antas semiul alim. Жараткан мейірімді Аллах. Құдайым, бүгінгі ушул күнүбүздү мубарак кылгын. Аллахым билип билбестен жасаган күнөөлөрүбүздү кечиргин. Жараткан ушул үйүңө кадам таштап келген ар бир пендеңден өзүң ыраазы болгон. Жашоодо билип билбестен жасаган күнөөлөр болсо Аллахым өзүң кечиргин. Мечитиңден Кудайым күнөөлөрүбүз кечирилген абалда жеңилдеп чыгып кеткенде ар бирибизге насип эткин. Элибиз, журтубузга, мамлекетибизге Аллахым өзүң тынчтык, амандык бергин, биримдик бергин, ынтымак бергин. Кудайым, биз айткан мына ушул үмүт, коркуу, мына ушул нерселердин бардыгын Аллахым так сен ыраазы болгондой, сен жактыргандай абалда болушун Аллахым өзүң насип эткин. Кудайым, өтүп кеткен жакындарыбыз, ата бабаларыбыздын жаткан жерлерин жайлуу кыл. Алардын инсандык табияты менен кетирген кемчилик каталарын Аллахым өзүң мээримдүүсүң, кечиргин аларды. Аллахым, Кудайым, мына ушул жерде кол көтөргөн ар бир пендеңден эмне дуа тилектер болсо Аллахым өзүң орундат. Ооруларга Аллахым, сыркоолоруна Аллахым өзүң толук шыпа бергин. Түйшүктөрү бар, карыздары бар адамдардын карыздарынан кутулушуна, түйшүктөрүнүн жеңил болушуна Аллахым өзүң көмөк көрсөткүн. Аллахумма салли ва салли ва барик аля набийина ва хабибина саййидина Мухаммад ва аля алиhi ва сахбихи ajmaîn bi rahmetika.